адам өмірін сақтап калууда эрдик көрсеткен кыргызстандык екі эр ер азамат эркин турсунбаев менен чыңгыз нурмухамбетов өзгөчө кырдаалдар министрлигинин атайын төш белгиси сыйланды эрдик көрсеткен мекендештерибиз санкт петербург шаарында олғандықтан сайлықты өзгөчө кырдаалдар министри Қуатбек бороновдун қолынан құтқарушылардың бірінің атасы Егенберді турсунбаев алды эске сала кетсек 5 февралда санкт петербургта эки мекендешибиз нева дарыясына чөгүп бара жаткан эки жашар кинан алиевди сактап калышкан эгемберди турсунбаевдин айтымында анын уулу баланын чөгүп баратканын көрүп муз аралашкан сууга секирген куткаруучу эркинге жардамга чыңгыз да келген болчу